тыгыз график, жолугушуулар, сүйлөшүүлөр. Жумушу көп болсо да Жогорку Кеңештин депутаты Абдывахап Нурбаев күн сайын китеп окууга убакыт табат. Эл өкүлү колдон келсе ар бир адам ушул 5 китепти окушу керек деп эсептейт. Эмесе Абдывахап Нурбаев окууга кеңеш берген 5 китепти сунуштайбыз. Роза Айтматова. Тарыхтын актай барактары. Биринчи баштайын дегени бул Роза Айтматова Тарыхтын актай барактары деген китеп жазып чыкты. Айтматовдун сөзү бар эмеспи? Өткөндү билбей туруп келечекке алдыга жылуу мүмкүн эмес деп. Биз сөз тарыхыбызды, өткөн нерсебизди билсек, мына ошол бизге сабак алып, алдыда ошондой каталарды кетирбей, мамлекет өлкөнү өнүктүрүү чоң салым бар да. Бул жерде ошол үй бүлөсү жөнүндө жазганда бир ошонун ичинде эле биздин улуттагы улуттун ичиндеги баалуулуктарыбызды, жакшы салттарды көрүп кеткен да. Мисалы үчүн эл душманы деп Чыңгыз Айтматовду камайт. Анан аялы балдарын алып алып талашка ата журтуна келет. Ошондо туугандары бири үйүн берет, бири саан малын берет, бири башкасын берип бар жардам берет. Анан кийин Төрөкул Айтматовдун бир эжеси үйүнө чакырып алып туруп тамак берип ыйлайт да. Мен силерге ушул атаңар түрмөдө отуруп калганда мен силерге колуман келген жардам берип айтам, анткени өзүм колумда эч нерсе жок деп ыйлайт да. Бул анча улутта бул нерсе жок да. Туугандыктын бай айтат го, тууган уругу менен кеңир болсоң, жараткан ырысың кеңи берекелүү кылам деткен да. Биз ушу негизи биздин улуттарда ушундай салттар менен, ушул нерсе баалуулуктар менен сакталып келгенбиз да. Ошол аял эми болсо анын өзүндө эле бала чакасы бар, кыйналып атат, бирок чакырып алып ошо жетимдерге айлып ыйлап атат да. Кечирип койгула, эл туугандардын баары жардам берди, бирок мен жардам бере албайтам депчи. Бул бардык элде жок да нерсечи. Мына ушул тарыхтын негизинде анан ошонун ичинде биздин баалуулуктарды айтып, мына ушул нерселер биз улут катары миңдеген жылдар сактап келди, дагы эле сактай берет да. Григорий Петров. Бир өлкөнүн өнүгүү тарыхы. Бул Финляндияда жөнүндө жазылган, бул китеп эң көп окулган китеп болду, бул Кыргызстанда. Бул жерде ошондой жөнөкөй адамдар өздөрү эле сөзсүз эле өлкөнү өнүктүрүү үчүн бир чоң бир бийликте иштегенде эле мааниси жок дейт да. Жөнөкөй адам ар бир жаран өзүнүн өлкөсү үчүн өнүгүүгө чоң салым кошо алат деп. Бул дагы бир жол чыгарышты, бул китепти дагы көп окуш керек мен ойлойм. Өзгөчө таасирленткен ошол адамдар эле, мисалы үчүн ошол баягы волонтер деп коет го бизде, бир жөнөкөй адам, фин бир адамы келип айыл кыдырып түшүндүрүп чыкканда, элдерди чогултуп туруп, элдерди үй бүлөдө жашоо кандай болуш керек, балага кандай мамиле кылыш керек, негизги эле адам өзүнүн адеп аклагын сакташ керек. Ар бир нерсе үй бүлөдөн башталат. Ар бир үй бүлө өзүнчө жакшы кылып, жакшы ниет менен аракет кылса, анан үй бүлөлөрдө мамлекет биригет да, мамлекет жакшы болот деп. Жана жөн эле кооз сөз сүйлөбөй, элементарный мына конкреттүү иштен башталган да. Элдерди чогултуп туруп айткан, жашоодо кандай болуш керек, эмне болуш керек, кандай жашаш керек, кандай жолдор менен болгондо таза жашаш керек, үй бүлөдөгү баланы ак эмгек менен, адилет, баягы өзүң пешене терин тапкан мээнет менен тарбиялаш керектигин үйрөткөн да. Роберт Кийосаки. Бай атам, кедей атам. Бизде үй бүлөнүн бюджетин түзүштү билбейт да. Мисалы үчүн үй бүлөдө иштегендер, аялы күйөөсү иштесе, айлык алат, айлык алгандан кийин магазинге барат, андай мындай сатып алат да, анан кийин 15 күндөн кийин жарымында уже айлыгы төп карыз сурай башташат да. Негизи үй бүлөнүн бюджетинде отуруп туруп бир айда тамак аша канчага кетет, жол кирее канчага жетет, баарын чыгарыш керек дагы. Ашкан нерсени гана колдонуш керек да. Ашпаса ага тийишпеш керек. Ал бир айлык запас болуп туруш керек. Бизде ошону үйрөтпөйт да, анан жаш үй бүлөлөрдө эле бюджет түзүш билбейт, анан тез болуп иштетет да, анан карыз сурап жүрө берет да. Көбүнчө мамлекеттик иште иштегендер айлыкка чейин карыз сурап жүрөт. Ушул нерсени үйрөтпөйт да. Бул жерде ошол нерсени үйрөтөт. Бул жерде Кийосакинин китептеринде эң көп нерсе актив, пассив деген нерсе бар да. Мисалы үчүн бизде ишкерлерде эле, мисалы үчүн Россияда биздин көп мигранттар иштеп атпайбы? Келип эмне кылат? Чоң суммада акчага үй салат, 2 этаж. Анан кымбат машина алып элге көрүнөм дейт да. Бирок ал бизнесине зыян да. Ал үй турат да, ал пассив болот. Ал үйгө ремонт кетет, суусуна, светине акча тоет, акча кете берет. Эгер ошону ордуна бир бизнес ачса, ошо мисалы үчүн $50,000 үй кургандан көрө $50,000 бизнес ачса, ал айына эч болсо $500 пайда алып кетип, бул актив болот да. Мен ушул Табыл Дегенбердиев менен мына Шоронун негизөөчүсү бир 4 жыл жакындап агайын болуп катнашып калдым. Ал айткан, ал 3 комнат үйдө жашап өттү да. 3 комнат үйдө жашап өттү. Ушундай 2 этаж башка үй салган жок, болгон акчасын бизнеске жумшап атты, ошол жактан пайда болуп атты да. Бизде бул Кийосакинин эң чоң пайдасы биздин азыр жаштарга ошол нерсени үйрөтө баштады. Токто деп турупчу. Бул маанилүү эмес депчи. Китами Масао. Кылычсыз самурай. Биздин бул Кылычсыз самурай деген китеп. Бул бир жетим бала, атасы өтүп кеткен бала.
анын апасы үйүнөн чыгарат да, сен үйдөн кет, өгөй атаң бир күн сени өлтүрүп коет деп. Анан бала ыйлайт апасына, менин эң ишенген адамым сиз болсоңуз, сиз мени чыгарып атасыз үйдөн деп. Бирок апасы айтат да, мен сени келечек үчүн чыгарып атам, чык деп. Үйүнөн кетет, ошол бала өзү өтө коньюк бала, мындай физикалык жактан дагы, башка жактан дагы өңүчү дагы начар бала болот, бирок максат коет да, мен келечекте эң кыйын самурай боло алам депчи. Ар күн сайын, саат сайын аракет кылып ошол максатына жетет. Бир жетим бала келип туруп Японияны бириктирип, Япониянын бир мамлекет кылган адам да. Анан бул эмне кылат? Күнү түнү эң башкысы бул ошол баягындай өзүнүн акылдуу адамдар менен кеңешчи алганга ошолорду укканга аракет кылат да. Бир эң акылдуу адамга барат дагы, мага кеңешчи болуп бериң дейт да. Ал ынабай коет. 7 жолу барат. Акыры айтат, мен канча айлык алсам ошонун баарын сизге берем дейт. Мага эптеп кеңешчи болуп бериң дейт да. Бул деген мындай команда түзүп, жамаат түзүп, ошолордун акылы менен алдыга жылуу деген нерсе сонун да. Баягы кээ бирлерде бизде эгоист болуп кетпейби? Мен деп. Бул мен эмес, биз деген нерсе болот да. Мен акылдуу адамдарды өзүмдүн жаныма чогулта алам, ошолор менен кеңешип анан алдыга жылам деп. Анан эң жакшы нерсеси бул жерде ал адам ар дайым жаңыланып турат да. Азыр бизде ушул маанилүү болуп атпайбы? Бизде эски нерсе менен калып кетти, түшүнүк менен. Кээ бир адамдар Советтер Союзунда түшүнүк менен калып кеткен да. Бизде бул ар дайым жаңыланып, реформа кылып, бул турган ушу илгери эле ушул нерсе менен ийгиликке жеткен да. Даррен Аджемоглу, Джеймс Робинсон. Эмне үчүн айрым мамлекеттер бай, айрымдары кедей? Бул дүйнөдө экономисттер эң көп цитата келтирген китеп. Бул мына Кыргызстанга биринчи келгенде бул бир китеп келип, биз кезекке туруп окуганбыз бул китепти. Университеттеги эконом факультетте окуган студенттердин баары окуп чыга турган китеп да. Бул жерде негизгиси ушул Америкада бир жер, бир район экиге бөлүнүп калат. Жары Америкага, жары Мексикага өтүп калат. Анан экөөнүн жашоосун салыштырат да. Бир эл, уруусу бир, ата теги бир, аба ырайы бирдей, баардык шарттар, жердин кытышы бирдей, бирок бир мамлекет өнүгүп атат, бир жагы өнүкпөй кеткен да. Ошону салып анткени көп убакта бизде ошол экономисттер, башкалар, саясатчылар талашып атат да, эмне үчүн кээ бир мамлекеттер өнүккөндөн ал жерде аба ырайы жакшы, ал жакта географиялык абалы жакшы деп, бул жерде ошону чыгарат, эч кандай терсеси жок дейт да. Өнүгүү үчүн инклюзивдүү экономиканы өнүктүрүш керек дейт. Ал эмне бар дегенде, инклюзивдүү экономика эң биринчи бул жеке менчик корголуш керек. Ошо адамдар өзүнүн жеке менчигине, ушу мамлекет өлкөдө жашаган адамдар эч ким тие албайт, мамлекет буну коргоп берет деген терең ишеним болуш керек. Биринчиси. Экинчиси, бизнеске эркиндик болуш керек. Бизнес кылып аткан адамдарга тоскоолдук кылбай, мамлекет кайра аны өзүнүн өнөктөшү катары, партнер катары көрүп, ал менен тең-тең сүйлөш керек. Үчүнчүсү, мамлекеттик органдардын бизнеске аралашканын жок кылыш керек да. Бизде өлкө менен мамлекеттин айырмасын билбейт да көбү. Өлкөнүн ичинде мамлекеттин орду канчалык кичине болсо, өлкө өнүгөт, эркин болот да. Эгер өлкөнүн ичинде мамлекеттин ролу чоң болуп, баардык баш болуп сунуп алса, ал жак өнүкпөйт да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул азыркы убакта бизде мына бул ар кандай реформалар, Швейцария болобуз, андай болобуз деп айтып атпайбы? Бул бизге конкреттүү биздин ошол экономика министрине башкага бизге жол карта болуп бере ала турган китеп да.